Балдар, шаарыбыздын көчөлөрүндө көп адамдар, машиналар жүрүшөт. Алар баардыгы өз иштери менен ар кайсы тарапты көздөй багыт алышкан. Алар бири бирине тоскоол болбошу үчүн адамдар жолдо жүрүү эрежелерин ойлоп табышкан. Бул жолдо жүрүү эрежелерин ар бирибиз билүүгө тийишпиз. Машина жүрүүчү жолдо машиналар, ал эми жөө жүргүнчүлөр тротуар аркылуу жүрүшөт. Жолду кесип өтүүдө сөзсүз түрдө светофорду караш керек. Кызыл түс — бул өтүүгө болбойт деген белги, сары түс — даярдан, жашыл түс күйгөндө гана өтүшүбүз керек. Жолду кесип өтөөрдүн алдында дагы бир жолу оң жакты, сол жакты карап, анан өтүшүбүз шарт. Ал эми кичинекей бөбөктөрдү сөзсүз ата энеси жетелеп өтүш керек. Эгерде сен автобустан же троллейбустан түшкөн болсоң жана жолду кесип өтүшүң керек болсо, бир аз күтө тур. Андан кийин оң жакты, сол жакты карап, светофорду байкап, андан кийин гана өт. Эсиңде болсун, эч качан жолдун четинде ойнобо, бул өтө кооптуу. Балдар ойной турган жерде гана ойно. Балдар, ар дайым жолдо сак жана башкаларга үлгү болгула. Ар дайым жолдо жүрүү эрежелерин сактагыла.